Атайын жобобуз бар. Жобонун негизинде ошол чемпиондорду аныктоо болуп, ошонун негизинде азыр быйылкы жылы эле ошол демөөрчүлөр тарабынан 1 миллион сом бөлүнүп берилип атат. Ошону биз ошо демөөрчүлөрдүн аны дагы ошо жобонун негизинде критерийлерди карап туруп, анан кийин ошол эми биз аны отбор, жобонун негизинде отбор кылып алдык. Ошо 40 чемпионго ар кимибизде 25 000 сомдон сертификат беребиз. Бул демөөрчүлөр тарабынан болуп атат. А кимдер аныктайт? Калыстар бар да? Бизде ошо жобонун министрликтин өзүндө атайын отуруп, бүт ошо карап, отбор кылып алышты. Мисалы, бир эле мал чарбасы боюнча 80ден ашык заявка түшкөн. Алардын дагы ошо результаттарына жараша карап туруп, анан ошонун ичинен 20ны отбирать этип алышты. И талаачылык боюнча ошол сыяктуу, ал талаачылыктан түшкөн заявкалардын негизинде атайын 20ны отбор кылып алды да, булар уже аныктадык, булар чемпиондор деп. Алардын только ошол презентацияларын угабыз дагы, аларга ошол жерден суроолору, жанагындай эме, каалоочулар суроо берип, алардын кандай ийгиликке жеткени менен бөлүшүшөт.